Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Аллахумма алимна ма янфауна ванфа'на бима алламтана ва зидна илман нафиан. Урматтуу окуучулар, биз Мухтасарул Викоя аттуу китептен сабагыбызды улантуудабыз. Өткөн сабактарыбызда зекеттин фарыздыгы, зекеттин фарз болуу шарттарын баяндап бүттүк. Кудайым буюрса, бүгүнкү сабагыбыз кайсыл малдан канча санга жеткен кезде зекет берилет, мына ушул тууралуу болмокчу. Кудай Таалам баардыгыбызга туура түшүнүк берсин. Баардыгыбызды ушул ар бир уккан сөзүбүз менен амал кылып, башкаларга дагы жеткирүүчүлөрдөн кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим. ويجب في كل خمس من الإبل شاة. Урматтуу окуучулар, бул сүйлөмдү которуунун астында сиздердин көңүлүңүздөрдү башка бир маселеге бура кетейин. Колубузда бар байлык, мисалыга, коюбуз барбы, уюбуз барбы, төө барбы, жылкы барбы, ошол нерселерди экиге бөлүп карасак жакшы болот. Биринчиси бул бизнес максатында болгон малдарыбыз. Мисалга, кээ бирлер бар, букаларды багып, семиртип сатат, же койлорду багып, семиртип сатат, же уйду багып, ошентип семиртип сатат. Кыскасы, бизнес максатында болгон эмне экен малдарыбыз. Буларга зекет милдет болуу үчүн төмөндөгү цифра, сандар шарт эмес. Буларды баалайбыз. Эгерде баасы нисапка, 85 грамм алтындын баасына жете турган болсо, ал кишилердин мойнуга эмне болот? Зекет милдет болот. Кээде бир уйдун баасы 85 грамм алтындын баасы болуп калышы мүмкүн, бир буканын баасы. Кээде бир буканын баасы 85 грамм алтындын баасы болуп калышы мүмкүн. Кээде эки буканыкы болуп калышы мүмкүн. Кээде бир кочкордуку, азыркы мына арашан кочкорлоруну алып сатып атышат. Ушул жерде карасаңыздар, кээ бирлери эми чынбы, жалганбы, Аллах ал жагын Аллах Таала билет. 35 миң доллар деп атат. 25 миң доллар деп атат, 15 миң доллар деп сатып атышат, 5 миң доллар деп сатып атышат. Мына ошондой бизнес максатында койлор болсо, аларга бул төмөнкү айта турган сандар не экен, шарт эмес. Аларды көргөн кезде биз акча деп эсептешибиз керек. Ал бир кой биригиппи, 10 кой биригиппи, кыскасы, бир уйбу, эки уйбу, бизнес максатында болсо чогултабыз. Эгерде баасы 85 грамм алтындын баасына жете турган болсо, мына ошондо аларга зекет милдет боло берет. Төмөнкү сандар, кыскасы, аларга не эмес, шарт эмес. Ал эми экинчи түрү келет. Экинчи түрү бул кайсылар? Бул туу аркылуу өсүү үчүн болгон малдарыбыз. Туу аркылуу өсүүнү максат кылганбыз. Сатууну максат эмес, туу аркылуу өсүүнү, не көбөйтүүнү максат кылганбыз. Бул түр малдарда эмне экен, төмөнкү цифралар, сандар шарт. Ошол санга жетсе, анан зекет милдет болот. Ал санга жетпесе, зекет милдет эмне болбойт. Эми сүйлөмгө кайталы. Китептин жазуучусу минтип айтып атат. Ар бир беш төөгө бир кой милдет болот. Эгерде бир адамда бир төө же эки төө же үч төө же төрт төө болсо, зекет не экен, милдет эмес. Жогоруда айтканыбыздай, бизнес максатында, сатуу максатында болбосо, зекет милдет эмес. Бирок төөлөрүнүн саны бешке жетти, ага бир шат милдет болот. Шаттан максат же кой, же эчки. Ошол 1 жаш же 1 жашка толгон эчкини да эле берсеңиз, эмне экен, боло берет. Ар бир бешине. Бештен не болду? 5тен 9га чейин ошол бир кой берип кете беребиз. Саны, төөнүн саны 10го жеткен кезде эки кой беребиз. Ошентип отуруп 15ке үчөө, 20га төртөө, 24кө чейин. 25 болгондо эми өзгөрөт. 25 болгондо эмне экен? Сумма фи хамсин ва ишрина бинту махадин. Андан кийин 25 төөгө жеткен кезде бир бинти махоз берилет дейт. Бинти махоз дегени 1 жашка толуп, экинчи жашка кадам таштаган төөнү айтат. Төөнүн тайлагын эмне деп коет экен? Бинти махоз деп коет. 1 жаш толгон, экинчи жаштын ичинде кетип атканды бинти махоз дейт. Мына ошондой берет. Ва фи ситтин ва саласина бинту лабунин. Эми 25тен 35ке чейин ошол бир бинти махоз берип кете берет жыл сайын. Эми 36 болду, эми бинти лабун берет. Бинти лабун дегени бул 2 жашка толуп, 3 жаштын ичинде кетип атканда, 3 жашка толо элек, 2 жашка толуп, 3 жашка толо элек төбө болот. وفي 46 حقة. Эми 36дан 45ке чейин ошол жылда бир бинти лабун бере берет. Төбөлөрүнүн саны 46га жетти, бир хикка берет. Хикка дегени 3 жашты толтуруп, 4 жашка кадам таштаганды айтат. وفي 61 جزعة. Эми ошол 46дан 60ка чейин ошол жылда бир хикка берип кете берет. 40 61ге жеткен кезде жазаа берет. Жазаа дегени бул 4 жашты толтуруп, 5 жашка кадам таштаган төбөнү айтат. Урматтуу окуучулар, байкаганыңыздардай, бул сүйлөмдө эмне деп атат? Бинти махоз берет, бинти лабун берет деген сөздү айтты, ургачысын берет деп айтып жатат. Мына ошондуктан эгерде эркегин берсеңиз, жарабайт. Эркегин берсеңиз, эмне экен, жарабайт. Эркекти бериш үчүн аны баалап туруп бериш керек. Баалайбыз, ошол эркек төбөнүн баасы менен ургачы төбөнүн баасы барабар боло турган болсо, жарайт, зекетке эсептелет. Андан көп болсо да эле жарайт. Эгерде ургачынын баасынан төмөн боло турган болсо эркек төбөнүкү, анда биз үстүнө акча кошуп беришибиз керек болуп калат. Мына ошондуктан китептин жазуучусу эмне деп койду? Бинти махоз, ургачысы берилет деди. Эми 61ден жогору болгондо эмне кылабыз? وفي 76 بنتا لبون. Эми 76дан баштап 90го чейин жыл сайын эмне беребиз? بنتا لبون, эки, экиден үчкө чыкма төбө беребиз. Ошентип кете берет 76дан 90го чейин. وفي 91 حقتان إلى 120. Эми 91ге жеттиби саны, 91ден 120га чейин жылда эки хикка, башкача айтканда, 3 жашка толуп, төртүнчү жашка кадам таштаган төбө беребиз 120га чейин. 120га жетти, эмне кылабыз эми? ثم في كل 50 شاة وفي 25 بنت مخاض وفي 150 ثلاث حقاق. Андан кийин ар бир бешине бир кой кошулат. Башкача айтканда, 120 болчу да, 120га эки хикка бердик эле. 125 болду, эки хикка, бир кой. 130 болду, эки хикка, эки кой. Ошентип 145ке, 144кө чейин ошентип кете берет. 145 болгон кезде бир бинти махоз кошулат. Тактап айтканда, 145 болду, эки хикка, бир бинти махоз берилет. Анан ошентип отурат, эмне болот? وفي 150 ثلاث حقاق. 150гө жеткен кезде үч хикка берилет. Үч хикка берилет дейт. ثم يستأنف كالأول فيزاد في كل 46 إلى 50 حقة. Андан кийин кайра парзды биринчи жолкусундагыдай кайра кайталайбыз. 150 эди, караңыздар. 150гө 3 хикка эле. 155 болду, 3 хикка, 3, 3төн 4кө чыкма төбө, анан бир кой. 160ка эки кой кошобуз. 165 болду, 3 кой кошулат. 3 хиккага 3 кой. 170 болду, 3 хиккага 4 кой кошулат. 175 болду, 3 хикка, 1 бинти махоз болот. 186 болду, 3 хикка, 1 бинти лабун болот. 196га жетти, 4 хикка болот. Ошентип канчага чейин? 100гө чейин, 200гө чейин ошентип беребиз. 200гө жетти, кайра башынан ушинтип айландырып кете беребиз. Бул төөнүн эмнеси эди? Зекети эле. وفي 30 بقرا طبيع أو طبيعة. 30 уйга же топозго, же аралаш болсун, айырмасы жок, бир таби же бир табиа милдет болот дейт. Урматтуу окуучулар, жакшы карасаңыздар, 30 уйга бир таби же бир табиа деди. 30 уй жеки уй болсун ал, же топоз болсун, же экөө аралаш болсун, айырмасы жок. Таби дегени 1 жашты толтуруп, экинчи жашка кадам таштаган нени айтат? Буканы айтат. Табиа дегени 1 жашты толтуруп, экинчи жашка кадам таштаган кунажынды айтат. Мына ушуну берет. 30 уйга ушинтип берилет. Бул 30 уй букабы же ургачыбы, бул маселеде эмнеси жок, айырмасы жок, урматтуу окуучулар. Эми ушул жерде кайра эскерте кетели, топоз дагы уйга не болот? Кошулат. Андыктан ага дагы эмне беришибиз керек болот? Зекет милдет беришибиз керек. Ошон үчүн мен которгондо эмне дедим? 30 уй же топоз дедим. Жана аны менен нисап дагы эмне болот? Толукталат. Тактап айтканда, эгерде бир адамда 20 ую болуп, 10 топозу болсо, бул 30 болуп эсептелет. Бирок жапайы уйга, башкача айтканда, буйвол дейбизби, эмне дейбиз, ага зекет милдет болбойт. Бирок имам Ахмад рахматулла алейхинин көз карашынын бир риваятында. Милдет болот деп келген. Ал биздин мазхаб эмес, имам Ахмадтын пикиринде. Андан башка эч бир алым бул пикирди не кылган эмес, айткан эмес. Ошондуктан буйволго зекет эмне эмес экен, милдет болбойт дейт. Эми 30га бир табия болду го. وفي 40 مسن أو مسنة. Эми 30дан 39га чейин жыл сайын ошол бир таби берип кете беребиз. 40ка жеткенде өзгөрөт эми. Мусин беребиз. Мусин дегени бул 2 жашты толтуруп, 3кө кадам таштаган бука же кунажынды айтат. 40ка жетти, ушинтип берип кетебиз. وفيما زاد على 40 يحسب إلى 60. Сүйлөмдөр ар башка келген, сиздердин китептериңиздерде кичине башка болушу мүмкүн, меникинде кичине башкачараак келиптир. وفيما زاد يحتسب إلى 60 деп дагы сүйлөм бар да. Кыскасы, 40тан ашканын ар бирине мусиндин баасынын 1/40 бөлүгү не болот? Кошулат 60ка жеткенге чейин. Башкача айтканда, эгерде бир адамда 40 ую болсо, анда бир мусин берилет эле. 2ни толтуруп, 3кө кадам таштаган бука же кунажын. Эми 41 болсо, ошол бир мусин менен бир мусиндин баасынын 1/40 бөлүгү, 2,5 проценти кошулат. Мисалга, 40 000 дей турган болсок, бир мусинди 1000 сом кошулат. Эки мусин, 42 болсо, 2000 кошулат, 43 болсо, 3000 кошулат. Ушинтип отуруп, 59га чейин жеткенге чейин ушинтип беребиз, жеткенге чейин. Эми 60 болду, маселе не болот? Өзгөрөт. Азыр аны төмөндө айтабыз. Бул кимдин көз карашы? Абу Ханифанын көз карашы. Мына ушул сөзгө эмне кылынган? Фатва берилген. Зохири риваят мына ушул. Ошондой эле Абу Ханифадан бул маселеде башка бир риваятта 40тан ашканына 60ка чейин кошумча эч нерсе милдет болбойт деген дагы пикир келет. Бул эки имам бар, Абу Ханифанын шакирттери Абу Юсуф менен имам Мухаммаддын пикири дагы ушундай. Абу Ханифанын дагы бир риваятын боюнча 50 уйга жеткенге чейин эчтеке милдет болбойт. 50дөн ашканына 60ка чейин ар бирине мусиндин баасынын 1/40 бөлүгү милдет болот деп дагы келген. Ушундай Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул маселе тууралуу бир канча пикир айткан экен. Ошол 40тан 60ка чейинки маселеде кээ бир китептер, мисалга, Хидаяда милдет болгондугун туура деп айтылган да. А бул пикирди имам Насафи, имам Махмуби дагы Хидаянын жазуучусуна не болгон, пикирине таянып туруп, булар дагы ушул пикирде карманышкан. Ал эми кээ бир китептерде, мисалга, Мухитул Бурхан, Жамиул Фикх деген китептерде эки имамдын сөзүн не кылган, тандашкан. Демек, азыр байкап турсаңыздар, кээ бир китептер Абу Ханифанын сөзүн туура дешти, кээ бирлери шакирттердин сөзүн туура дешти. Мына ушундай болгон кезде зохири риваятка кайтабыз. Зохири риваят боюнча зекет не болот? Милдет болот. Мына ошондуктан бул маселеде дагы зекет милдет болот дейбиз. Эми бул тууралуу дагы кенен изилдөөлөр жүргүзөм десеңиздер, сиздер ошол Бахру Роикте, Табинул Хакоик, Лубаб, Раддул Мухтар деген китептерге кайрылсаңыздар болот. ثم في كل 30 تبيع وفي كل 40 مسن. Андан кийин, 60ка жеткенден кийин дейт, ар бир 30уна бир таби, ар бир 40ына бир мусин болот. Тактап айтканда, 60 болсо, значит, эки таби берилет. Себеби 30, 30, 60. 70ке жеттиби, бир мусин, бир таби берилет. 80ге жетсе, эки мусин берилет. 90го жетсе, үч таби берилет. 100гө жетсе, эки таби, бир мусин берилет. Эки таби 30, 30, 60 болот, бир мусин 40, 100 болот ошондо. 110го жетсе, эмне кылабыз? Эки мусин, бир таби беребиз. Себеби эки мусин 40, 40, 80 болот, бир таби менен 30, 100 болот. 120га жетсе, каалаңыз, сиз төрт таби бериңиз, каалаңыз, үч мусин бериңиз. Боло берет. Ушинтип эсеп не боло берет? Уланып кете берет. وفي 40 ضأنا أو معزا شاة. Эми китептин жазуучусу бул сүйлөмдө уйдун немесин, зекетин баяндап өтүп, койго өттү. 40 койго же 40 эчкиге бир кой же бир эчки милдет болот дейт. 40ка бирөө экен. 39га чейин эч нерсе милдет болбойт. 40 болду, бир штук милдет болот дейт. وفي 121 شاتان. Эми 40тан 120га чейин ошол энени берип кете беребиз, 120 кой болгондого чейин. Анда ошо бир кой берип кете беребиз. 121 кой болгон кезде ошондо эки кой берип коесуз. Бир жылда бир жолу 121 койдон эки кой берип коесуз. وفي 201 ثلاث شياه. Эми 121ден 200гө чейин ошол жылда сайын 200 кой болгонго чейин бир экиден кой берип кете бересиз. 201 кой болгон кезде үч кой милдет болот. 201 коюңузга бир жылда үч кой берип коесуз. وفي 400 أربع. Эми андан ал жагы 399га чейин ошо үчтөн берип барып, 400гө жеткен кезде төрт кой бересиз. ثم في كل 100 شاة. Андан кийин ар бир 100үнө бир кой кошулат. 500 болсо беш кой, 600 болсо алты кой, ушинтип кете берет. Урматтуу окуучулар, бул сөзмө сөз которуп алдык. Ушул жерде нисапты толтурууда эчки менен кой бирдей болот. Мисалга, бир адамда 20 кой, 20 эчкиси болсо, эмне болот экен? 40 болуп эсептелет да, ошондон бир кой зекет бериш керек болуп калат. Бирок зекетти берүүдө бирдей эмес, ушуну эске алыш керек. Анткени эгерде нисап кой болсо, кой алынат. Эгерде эчки болсо, эчки милдет болот. Эгерде экөөдөн болсо, анда кимиси көп болсо, ошонусунан берилиш керек болот. Эгерде бирдей болсо, анда каалаганын берсе, эмне экен, болот. Демек, ошол 40 койго бир кой милдет болот дедикпи, ал кой кочкорбу, ургачыбы, бул жерде дагы айырмасы жок, не экен, айырмасы жок болот. Ал эми жашы тууралуу аалымдарыбыздын ортосунда эмне бар? Талаш бар. Эң азында 1 жаш болуш керек дейт. Бул зохири риваят боюнча. Кээ бир китептерде келет, 6 айдан жогору болуш керек дейт. Бул эки имамдын көз карашы. Булар ошол бул зекетти курбандыкка кыяс кылышкан. Бирок биринчи пикир менен амал кылабыз, бул жерде ошо 1 жашка жеткен болуш керек деп. Ошондуктан бул нерсени өзүңөр бир жадыбал кылып жазып алсаңыздар болот, сонун кылып. Ошого жараша эсептеп кете бересиздер. وفي كل فرس من الإناث أو المختلطة دينار أو ربع عشر قيمتها نصابا. Ар бир бээге же айгыр менен бээ аралаш жылкыга 1 динар же эгер баасы нисапка жетсе, 1/40 бөлүгүн берүү милдет болот. Китептин жазуучусу бул сүйлөмдө койлордун зекетин баяндап бүтүп, жылкынын зекетине өттү. Урматтуу окуучулар, зекет тууралуу, жылкынын зекети тууралуу эки көз караш бар. Биринчиси эки имамдын көз карашы. Бул Абу Ханифанын шакирттеринин көз карашы боюнча, эгерде соода максатында болбосо, зекет милдет болбойт дейт. Соода, бизнес максатында болсо, зекет милдет болбойт. Канзул Дакоиктин жазуучусу имам Тахави рахматулла алейхи жана башка бир канча китептерде мына ушул пикирге не кылган, фатва берилген дейт. Экинчи пикир Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча зекет милдет болот дейт. Зекет милдет болот, эгерде айгыр менен бээ аралаш болсо. Эгер ургачы гана болсо, анда Абу Ханифадан эки пикир келет: биринчиси милдет болот, экинчиси милдет болбойт. Ошо милдет болот деген пикирге фатва берилген. Ал эми эгерде тек гана айгыр болсо, анда зекет не болбойт, милдет болбойт дейт. Бизнес максатында болбосо, зекет не милдет болбойт. Ошондой эле эгерде бизнес максатында боло турган болсо, талашсыз, Абу Ханифа менен шакирттеринин ортосунда талашсыз зекет не болот экен, милдет болот. Эми бул маселеде Абу Ханифанын пикирине бир канча китептер фатва беришкен. Мисалга, Фатхул Кадир, Тухфатул Мулук, ат Тажрид, баягы Кудринин ат Тажрид деген, Бадаиу Санаиде Касани рахматулла алейхи, Мабсутта имам Сарахси рахматулла алейхи ушул пикирди эмне кылынган, таржих кылышкан. Демек, урматтуу окуучулар, корутунду кылып жылкынын зекети тууралуу айта турган болсок, караңыздар, бөлүп айталы. Эгерде тек гана айгыр болуп, анын максат бизнес болбосо, сатып алуу болбосо, ага зекет милдет болбойт. Эгерде тек гана айгырбы, тек гана ургачыбы же аралашпы, айырмасы жок, бизнес максатында болсо, анда талашсыз, Абу Ханифа менен шакирттеринин ортосунда талаш жок, зекет милдет не болот. Үчүнчү маселе: эгерде аралаш боло турган болсо, айгыры менен ургачы, бээ аралаш болсо, анда Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча зекет милдет болот, шакирттеринин көз карашы боюнча зекет милдет не болбойт. Дагы бир маселе: тек гана эгерде ургачы боло турган болсо, анда Абу Ханифанын дагы шакирттеринин көз карашында зекет милдет болбойт. Бирок Абу Ханифанын өзүнүн пикири боюнча не эки көз карашы бар экен, туурасы зекет милдет болгондугу. Кыскасы, зекет эмне экен? Бизнес максатында болсо, айгыр менен бээ аралаш боло турган болсо, тек гана бээ боло турган болсо, зекет не болот экен? Милдет болот. Ал эми тек гана айгыр болуп, бизнес максатында болбосо, зекет милдет болбойт. ولا يجب إلا في السائمة أي المكتفية بالرأي في أكثر الحول. Китептин жазуучусу мынтип айтып атат: жылдын көпчүлүк бөлүгүндө талаада оттогон малдарга гана зекет милдет болот. Тактап айтканда, эгерде 6 айдан ашык талаада оттоп, андан максат көбөйтүү болсо, туу аркылуу көбөйтүү болсо, зекет милдет болот дейт. Ал эми эгерде андан максат минүү, жүк ташуу болсо, зекет эмне болбойт? Милдет болбойт. Ошондой эле эгерде жарым жыл же андан көп үйдө чөп салынып багылса, ага дагы зекет эмне болбойт? Милдет болбойт дейт. Бирок бизнес максатында болсо, үйүңүздө баксаңыз да эле, не чөп салынып баксаңыз эле, зекет милдет боло берет. ولا في الصغار إلا تبعا للكبار. 1 жашка толо элек жаныбарларга не экен? Зекет милдет болбойт. Бирок эгерде арасында жашы толгон бирөө бар болсо, бир штук хотя бы бар болсо, мына ошого ээрчип зекет не болот дейт? Милдет болот. Кыскасы, бул сүйлөмдө китептин жазуучусу 1 жашка толо элек жандыктарга зекет милдет болобу же болбойбу, ушуну баяндамакчы. Абу Ханифа менен Имам Мухаммаддын көз караштары боюнча зекет милдет болбойт. Эгерде баардыгы козу болсо, мисалыга, 1 жашка жете элек, зекет милдет эмес дейт. Абу Юсуф рахматулла алейхинин көз карашы боюнча ошол саны 40ка жеттиби, козубу, бирини берип коесуң дейт, ошондон бирини берип кое бересиз дейт. Бул жерде фатва ошол Абу Ханифа менен Имам Мухаммадка берилген. Ал эми эгерде арасында 1 жашка толгон бир жандык бар боло турган болсо, анда талашсыз зекет не болот? Милдет болот. Ошол 1 жашка толгонду берүү милдет болуп калат бул жерде. Ошол именно ошол чоңуну бересиз да. Бирок эгер бир жыл болгондон кийин зекет берүүдөн мурун 1 жашка толгон жандык не болду? Өлдү жана 39 козу калып калды. Абу Ханифанын менен Имам Мухаммаддын көз караштары боюнча зекеттин милдети не болот? Түшөт дейт. Бирок Абу Юсуфтун көз карашы боюнча козунун 1/40 бөлүгүн зекетке берүү не болот дейт? Милдет болот дейт. Козунун 1/40 бөлүгүн. Ал эми эгерде козулар өлсө, анда 1 жашка толгондун 1/40 бөлүгүн зекетке берүү эмне болот? Милдет болот дейт. Бул жерде дагы фатва Абу Ханифа рахматулла алейхинин неси, көз карашына берилген. ولا فيما يؤمل. Иштетиле турган малга дагы зекет не болбойт экен? Милдет болбойт. Мисалга, сизде жылкыңыз бар, минүү үчүн же жүк ташуу үчүн же жер айдоо үчүн жана башка бир кажеттериңиз үчүн болсо, ал малдарга зекет не болбойт экен? Милдет болбойт. والواجب الوسط فإن لم يوجد يأخذ العامل الأدنى مع الفضل أو الأعلى ويرد الفضل. Эми ошол зекет милдет болду, айталы, жылкыга зекет милдет болду, уйга милдет болду, койго милдет болду, төбөгө милдет болду. Ошонун орточосу милдет болот дейт. Эгерде орточосун таппаса, анда кичинесин алып, үстүнө акча кошуп алат баалап. Эгерде чоңун алса, анда сдача кайтарып бериш керек болуп калат. Себеби шариятта Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муаз разияллаху анхуну Йеменге жөнөткөн кезде, алардын малынын эң жакшыларын зекетке алуудан алыс болгула деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тыйган. Мына ошондуктан орточосун алабыз. Эгерде үч же эки сыпатта болсо, орточосун алуу не болот? Милдет болот. Ал эми эгерде баардыгы эң мыкты болсочу, анда эки пикир бар. Имам Абу Ханифанын көз карашы боюнча ошол эң мыктынын бири милдет болот дейт. Имам Мухаммаддын көз карашы боюнча орточосу милдет болот дейт. Баардык койлоруңуз эң жакшы койлор болсо, ошо эң жакшысын аласыз дейт. Анан орточосун төмөнгө түшүрүүдүн кажети жок дейт Абу Ханифа рахматулла алейхи. Жараткан Аллахым баардыгыбызга бекем ыйман, ыклас, ынсап, тофук берсин. Амин, я раббал аламин.